Саламатсыңарбы 4-классынын окуучулары. Бүгүнкү тарбия сааттан темабыз асыл зат энекем. Тема асыл зат энекем. Бүгүнкү сабагыбыздын максаты энелерди сыйлоого, кадыр баркын билүүгө, сый-урмат көрсөтө билүүгө тарбияланабыз. Эң алгач бизди төрөп, жарык дүйнөгө алып келген асыл зат энелерибиздин майрамы адамдын келечекте кандай адам болушу төрөгөн, тарбия берип эрезеге жеткизген энесине байланыштуу болот. Эне кымбат, эне ыйык барынан демекчи эне дүйнөдө теңдеши жок асыл зат. Бейиш энелердин таманы астында деп да бекеринен айтылбаса керек. Биздин ийгилигибизге чогуу кубанып, ар дайым балам деп бизди ойлоп жүргөн энекелерибиздин ак сүтүн актоо эң чоң милдет эмеспи? Башканы эстебесек да, күн сайын апакебизди сөзсүз эстейбиз. Апакем кандай жүрөт экен? Ден соолугу жакшы бекен? Деген суроону ар бир адам күн сайын ойлонсо керек. Дүйнөдө канчалаган майрам, атайын белгилөөчү күндөр бар. Ар бир күнү апабыз жүрөгүбүздө болгон үчүн бардык күн апакелердин күнү деп ойлойм. Ошентсе да апаларга арналган атайын күн да жок эмес. Апалар күнү энелерге арналган эл аралык майрам. Эл аралык айымдар күнүнөн айырмаланып, бул күнү кош бойлуу айымдарды жана апаларды куттуктайбыз. Бул майрам түрдүү өлкөлөрдө түрдүү күндөрү белгиленип келет. Көбүнчө май айынын 2-жекшембисинде белгиленет. Америка, Эстония, Украина, Мальта, Туркия жана башка өлкөлөрдө. Орусияда ноябрдын акыркы жекшембиси, Казакстанда 16-сентябрда, ал эми Кыргызстанда 2012-жылдан бери май айынын 3-жекшембиси энелердин майрамы белгиленип келет. Кыргыз Республикасынын Чүй областынын Темир районунун Кичигемин айылынын Болот Мураталиевич Юнусалиев атындагы 4-Б классынын окуучусу Батырканова Аэлита. Тема апа. Автор Түгөлбай Үмөталиев. Апа, жаным апам, аябастан мага мээрим төгөсүн. Кокус менен күчөп калса жөтөлүм, кайгы мундун тереңине чөгөсүн. Апа, жаным апам, мени мынча эри жаздап өбөсүн. Өңүң тургай түшүндө да айтасың, аман жүргүн, ишиң алга жөнөсүн. Апа, жаным апам, акыр түбү мен деп жүрүп өлөсүн. Мээримиңдин 10 миңден бир үлүшүн, эси жогуң кайдан сага төлөсүн.